урматтуу Осман Акынбекович, сизди жаңы жылдын алгачкы күндөрүндө белгиленип жаткан 65 жаш кутман кураныңыз менен чын дилимден куттуктайм. Сизге бекем ден соолук, адабий жана илимий иштериңизге оомат, чыгармачылык дүйнөңүзгө ээрүү каалайм. Сиз жөнөкөй айылдык мугалимден мамлекеттик жогорку кызматтарга жетип, элибиздин алдыңкы инсандарынын сабында келе жатасыз. Сиз илимий жана чыгармачылык ишиңизде көптөгөн ийгиликтерге жетишип, улуттук адабият жана илим жаатында чоң салым кошо алдыңыз. Басып өткөн өмүр жолуңузда мамлекеттик кызматтардын жогорку баскычын басып өтүп, өлкөбүздүн өсүүнүнө айтарлык салым коштуңуз. Сиз кайсы жумушта же чыгармачылык майданда болбоңуз, өзүңүздүн бекем позицияңызды, туруктуу көз карашыңызды, принцибиңизди бекем тутунуп келесиз. Улуттук илимдин сересине чыгып, Кыргыз Улуттук Академиясынын анык мүчө корреспонденттигине шайланып, филология илиминин доктору, профессор деген бийик наамдарга татыдыңыз. Улуттук адабияттын, тарыхтын, урумтуу мезгилдерин камтыган эмгектердин авторусуз. Көптөгөн адабий сын, адабият таануу эмгектерин жаратып, улуттук сындын кадыр баркын жогору көтөрдүңүз. Кыргыз улуттук адабиятында биринчилерден болуп атактуу «Жизнь замечательных людей» сериясынын тарыхында залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун өмүрү жана чыгармачылыгы тууралуу кеңири популярдуу эмгек жараттыңыз. Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган иш-чараларды даярдоого жигердүү салым коштуңуз. Президенттик аппаратта бөлүм башчы, мамлекеттик катчы, өкмөттө вице-премьер кызматын аркаладыңыз. Ошондой эле дипломатиялык кызматты да өтүп, Индияда, Бангладеш, Непал өлкөлөрүндө Кыргыз Республикасынын атайын жана ыйгарымдуу элчиси болдуңуз. Өлкөнүн тышкы саясатына бараандуу салым коштуңуз. Азыркы күндө да активдүү илимий интеллектуалдык, окутуучулук, агартуучулук ишмердигиңизди жүргүзүп келесиз. Урматтуу Осман Акынбекович, сизди дагы бир жолу 65 жаш кутман кураңыз менен куттуктап, бекем ден соолук, активдүү граждандык позиция, жигердүү аракет, өлкөбүздүн өсүүнүнө мындан ары да өз салымыңызды кошо бериңиз. Кутман кураңыз кут болсун. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков. Тапшырып, президенттин жолдосу, куттоосу баарын тааныштырдык. Кут болсун. Албетте, Манастын духу да сиздин. Дагы бир нерсем калып калды. Бул жерде бизде символикалуу камчыны дайым кошуп берет колунда камчыны колуңузда болсун. Жок, кал эми сүйлөй берсин.